Мен адвокатым айткан бар туура. Буга чейин бир дагы средствонун мероприятия жүргөн жок. Эч кандай менин күнөмдү бүгүнгө чейин далилдеш керек. Мен бул экспертизага берген 2 ай болду. 2 айда жок дегенде бир мооджиде мындай деп айтыпсың, эч пайды кеттепсиң, таш пайды кеттесиң деген сөздү же болсо бир чакырыктарды эч кандай далилди биз бүгүнү алып келген жок. Мен түшүнүп атам, урматтуу сот, бул саясий иш. Бул сотко өткөндөн кийин, Кудай буйруса, эгерде бизде мыйзамдуу мамлекет болсо, сотто бул иш сынат. Эгерде жанагындай авторитарды мамлекет болсо, сынбай, аны барды билип турат. Биз бүгүнкү күнү ушул биздин бүгүнкү күнү келген жетекчилердин бала чакасы үчүн күрөшүп атабыз бул жерде. Ошолор түшүнбөйт ошону. Эртең күнү биз баягындай Түркмөнстандагы, Тажикстандагы президенттер болуп, президент болуп калбасын деп ошол үчүн күрөшүп атабыз. Ошону бийликтегилер, сиздер дагы туура түшүнүңүздөр. Эртең күнү туугандарыңар, балдарыңар отуруп калышы мүмкүн бул жерде. Бир сөз айтып коем деп. Кемпир абаттын ичинен саясат издешти. Кемпир абат ичинен эч кандай саясат жок болчу. Биз айтканбыз, кемпир абатта калсын дегенбиз. А булар болсо аңдар теңдер кылып туруп бизден эч нерсе таба албай мына бүгүнкү күнү муздак камераларында кармап отурушат. Эч нерсе жок. Уят деле жок экен буларда. Бир убакта ошол жетекчилер жүргөн ошол бийликти кетсин деп мурдагы президент адам экен. Мурдагы президент жок дегенде кишилер гумандуу экен. А бүгүнкү күнү эмне болуп атат? Бизди укшутуп сындырам деп атабы? Биз эч качан сынбайбыз. 15 жыл берсин, атып салсын. Мына бардыңар отурасыңар. Бул тарых болот. Кемпир абат тарых болот. Ошону кыргыз элине бардын айтып кетем. Кемпир абат тарых болот. Мен сөзүмдөн кайтпаймын. Экинчи маселе, кыргыз элинин бардыгын келаткан жаңы жылыңызда мен куттуктайм. Бекем болгула. Кемпир абат дайыма биздики болуп келген.